Salam Radyosu'nda жаңылыктар. Саламатсыз бардыктуу угарман жана YouTube каналыбыздын көрүүчүсү, кезектеги жаңылыктардын чыгарылышы менен мен Сезиман Жураева тааныштырам. Кыргыз-Кытай чек арасы бир күнгө жабылат. Бул тууралуу УКМКнын чек ара кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, Кытай тараптын демилгеси менен Цинмин маркумдары эскерүү күнүн белгилөөгө байланыштуу Торугар жана Эркичтан бекеттери 4-апрелде жабык болот. Үстүздөгү жылдын 5-апрелинен тарта аталган бекеттер кайрадан адаттагы режими боюнча иштей баштайт. Бүгүн 2-апрелде Баткен шаарында Баткен Иман Нуру коомдук фонду тарабынан ата-энесинен же атасынан ажыраган балдарга азык-түлүк жана акчалай жардымдар көрсөтүлдү. Иш-чаранын жүрүшүн Нурпейил Ашур кызы айтып берет. Дүйнөдө канча жарышпайлы, дүйнө биз өткөндө 2 метр жерден башка эч нерсе бербейт. Бүгүн 2-апрелде Баткен шаарында Баткен Иман Нуру коомдук фонду тарабынан ата-энесинен же атасынан ажыраган балдарга азык-түлүк жана акчалай жардымдар көрсөтүлдү. Тоголок жетим балдар, анан кийин атасынан ажыраган балдарды ошол эсепке алып, улам 18ге толгондорун чыгарып турабыз. Орозо айтта, Курбан айтта, анан орозо күндөрү, анан башка учурларда ошо жардам берип келебиз. 600 000 сомдун тегерегинде кайрымдуулук кылдык. Иш-чаранын расмий бөлүгүндө кайрымдуулук менен аректенген тургундар президенттин Баткендеги өкүлүнүн ардак грамотасы менен жана аталган фонддун төш белгилери менен сыйланышты. Иш-чарага бир катар бийлик өкүлдөрү, Кыргызстан Ислам университетинин ректору Абдышүкүр Нарматов, багуучусунан ажыраган балдар жана алардын өкүл ата-энелери катышты. 19-жылдан бери өкүл бала кылып алганбыз. Ушул Абыз Кочкоровдун ушул демилгеси менен ачылган Баткен Иман Нуру коомунун мүчөсүбүз. Ушул балдарды эми өксүбөсүн, кыйынчылыкта болбосундар, өздөрүнүн ушул кемчиликте жашап атам деп сезбесин деп аракет кылып атабыз эми. Кайрымдуулукка чакырам. Абыз Кочкоровдун иштери болсо өтө жакшы иш баштаган. Эми бир эле мындай балдарга эмес, жалпы эле элибизде кыйналган адамдар болсо ошолорго дайым жардам берип тураттар. 2018 алып чөрмөйүн чу болам деп уул өзүм баламдай кылып мекул жүрөм, катташып жүрөбүз. Ушу иши башын карап, башка жагын карап, тамашасын карап, өз көз салып жүрөбүз ушуларга. Жана мен ушу балалуу болгону менен өзүмдүн 4 уулум, 1 кызым бар. 5-чи уул болгону менен абдан сүйүнүп жүрөм. Өзүм балдарым кандай болсо ушул балдарым менин балам. Жүрөгүмдө шу балам бирге болсун. Бар жаман жакшылыгыга өзүм катышып турам ушул балдарга. Белгилей кетсек, Баткен Иман Нуру коомдук фонду 2018 жылдан бери ишмердүүлүгүн жүргүзүп келет. Фонд ата-энесинен ажыраган балдарды багып алууга, толук кандуу тарбия берүүгө мүмкүнчүлүгү бар үлгүлүү ата-энелерди таап, өкүл ата, өкүл апа катары дайындап келет. Баткенде бир жума ичинде 5 мас айдоочу аныкталды. Баткен облусунда 861 жол эрежелерин бузуу фактылары аныкталды. Бул тууралуу облустук милициянын кайгоо кызматы билдирди. Маалыматка караганда, тийиштүү документтери жок транспорт каражаттарын башкаруу 6, мас абалында автоунаа башкаруу 5, белгиленген ылдамдыктан ашуу 118, мыйзамсыз терезелерин караңгылатып алган 1, башка жол эрежелерин бузуу фактылары 732. Ар кандай жол эрежелерин бузгандыгы үчүн 50 автоунаа убактылуу токтотуучу айып короо жайына токтотулган. 2-апрелге алынган жаңылыктар мына ушулар болду. Кийинки эфир алкымдашканча, саламыңыз түз болсун.